Барпы Алыкулов жана Жолон көчөлөрүнүн кесилиши, агыргы конушу, кырсык дал ушул жерде катталган. Жолон Мамытов менен күн батышты көздөй багыт алып келе жаткан Honda Stream үлгүсүндөгү автоуна Барпы Алыкулов менен көчөсү менен багыт алып келе жаткан оор жүк ташуучу унага урулган. Жыйынтыгында окуянын кесепети жол жээгинде турган адамга да тийген. Ал алган жаратынан улган, окуя болгон жерден мүрт кеткен. Окуя кече түшкү саат 1:00 чамасында катталган. Унаа басып калган аял Ак Ордо жаңы конушунун 56 жаштагы тургуну болгон. Ал ушул эле аймакта квартал башчысы болуп иштеген. Кырсык катталган күнү ал жол жээгинде туруп конушту сүрөткө тартып жүргөн. Аны жаңы конуштун маарекесинде колдонмок экен. Бирок айттырбай келген кырсыктын кесепетинен оодарылган унаанын астында калган. Маркумдун сөөгү эртең жерге берилет. Ичинде буткан ичинде тамак ичип аткан чындыгын айтканда. Тамак ичип атканда тарс турс болуп калды. Эшикке чыктык. Эшикке чыксак мына жерде эми тиги КАМАЗ капталынан жатып калыптыр да, мына арыктан өтүп. Ошонан бардык, барсак КАМАЗдын алдында аял зат экен. Так кандай болуп сүзүшкөнүн көргөн жокмун, бирок ошол убакыттарда мен ушул жерде болчумун да. Анан бул жерден бейкүн эле бир адамдын өмүрү кыйылды, эми өкүнүчтүү, аябай. Ушул жолдон негизи эле же жанагындай лежачий полицейский коюлса, же светофор коюлса деп эметебиз, анткени бул жерде биздин балдарыбыз өтөт. Кооптуу жерде бул жерчи. Ал эми кырсыкка катышкан Honda Stream жана оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары авария болгон маалда эс учун жоготуп коюшкан. Экөө тең тез жардам аркылуу ооруканага жеткирилген. Азыр абалдары канааттандыраарлык. Кече күнү саат 2:30 чамасында тез жардам кызматы бизге авария болгон жерден 2 айдоочуну алып келди. Акыбалдары канааттандыраарлык, экөөнүн тең мээси чайкалган деген диагноз коюлду. Специалисттер бүгүн көрдү, дагы текшерүү назначение болду, ошолордун баары бүткөндөн кийин анан окончательный диагноз чыгат. Ооруканада жаткан айдоочулардан кырсык кандайча болгондугун сурап көрөлү дегенибизде, оор жүк ташуучу унаанын айдоочусу өзүн жаман сезип жаткандыгын айтып комментарий берүүдөн баш тартты. Сүйлөшөбүз дейт. Сенин атың эмне? Аскар. Аскар. Ал эми Асан Ибраимов жеңил унаанын айдоочусу. Ал кырсыктан мээси чайкалып, сол бутунун тизе сөөгү сынып кеткен. Буга чейин такси кызматында эмгектенип келген айдоочу 3 жыл мурда оң бутунан ажыраган. Учурда 3-үнчү топтогу майып. Ал кечеги кырсыктан кандайча болуп кеткенин түшүнө албай турган маалы. Кече 216 конечныйдан ары чыгып бараткам Алыкулова көчөгө. Ошол жерде мен жогору солго бурулуп кетмек. Кайрга барып токтодум. Эми сол жакта карасам, сол жакта эме бар, остановка, где то бир 50 метр. Андан ары дагы 20 метрдей болчу КАМАЗды көргөм. Ылдый жакты карасам машина жок, андан башка машина жок да болчу ал жерде. Ал ылдый жакты карап газ берип чыга калсам уже келип калыптыр. Өтө катуу ылдамдыкта келаткан экен КАМАЗ. Жетише албай калдык. Учурда кырсыкка катышкан унаалар айып аянчасында жеткирилген. Ал эми жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан бул авариянын күнөөкөрлөрүн аныктоо үчүн тийиштүү иштер жүрүп жаткандыгын билдиришти. Бул жол кырсыгы боюнча баардык чогулган материалдын баардыгы тергөө кызматына өткөрүп берилди жана кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Жана ошол баардык тийиштүү экспертизалардын баары дайындалып, бүгүнкү күндө сотко чейинки өндүрүштүн иштери башталды. Айдоочулар боюнча, бул жол кырсыгы боюнча азыр тийиштүү дайындалган экспертизалардын жыйынтыгы менен күнөөлүү талап аныкталып, мыйзам чегинде чара көрүлөт. Жөө жүргүнчүнүн өмүрүн алган дагы бир жол кырсыгы 2 күн мурда катталган. Арча Бешик конушунан жол тилкесинен өтөм деген 51 жаштагы кишини унаа коюп кетип, ал окуя болгон жерден мүрт кеткен. Дастан Жолдошов, Турган Ниязов, МТС.